Угумунда караганда Аксалаанын жеңиш деген айылдан көчүп келгенимиш. Бүгүнкү чыгарылышыбыздын каарманы Кыргыз Республикасынын ардактуу ардагери Атбаш районунун тургуну Канатбек Карабаев турасында болмокчу. Жашы 83 жашка барса дагы баскан турганы тең. Канат атанын сыры өз айтмакчы, алкоголдук ичимдиктерден чылым чегүүдөн алыс болдум деп билдирет. Азыр мамлекетибизде нарк салтты калыбына келтирүүдө президенттин указы. Ким менен кайрылсак дагы ошо нарк салтка таянып байланышып турабыз. Биз азыр таанышуу иретинде bu tanışı degen Kırgız saltında bul narktuluktun bir saltı da menin atım atı jönüm Sarbagış urusundan Jantay urugu Karabay ulu Kanatbekmin. 1941 yılı Atbaşı rayonunun Dıykan ayında törülgümün. Men törülgün kezde soğuş bol çıkan eken атам согушка кетип келбей калды да, мен атамды көрбөй калдым. Ошо энебиздин колунда тарбияландык. Анан ошо Дыйкан деген айылда төрөлдүк, кийин Дыйканды Акчар айылына ирлештирип бир калкоч кылганда Акчарга көчүп келип, кийин балалык кезим Акчарда чоңоюп калдым. Мектепти окуп бүттүк. Андан кийин окужайым бүттүк, финансты экономика, налог боюнча бүттүм, университетте экономист боюнча бүттүм. Анан мен ушул өмүр баянымды айтып отуруп бир таалим берчү бир маселе бар да жаштарга. Кыргызда макал бар: дарак бир жерден көгөрөт дейт. Жакшылап уккула, мен ошол окужайды бүтүп келип райондук финансы бөлүмүнө шофер болуп иштедим. Анан мени кызматым ишимди карап, шопурлук ишимди карап, налогдун инспектору кылды. Косорду да, анан налогдун ага инспектору кылды. Анан райондук налогдун начальниги болдум. Кызматтан бошобой эле улам перевод деп коюп атпайбы орусча, которуп. Ошондо мен жалпысынан налогдо 14 жарым жыл иштедим, ушунун ичинен 9 жарым жылы налогдо райондук налогдун начальниги болдум. Анан мамлекеттик камсыздандыруу деген мекеме болгон, Гострак деп койчу да. Ушунда 12 жыл начальник болдум дагы перевод менен. Андан кийин райондук финансы бөлүмүнүн башчысы болдум. Демек эмне? Баягы мен шопур болуп келген мекемеге кайра башчы болуп келдим. Мына дарак бир жерден көгөрөт. Андан кийин шайлоо жолу менен Атбаш айылында айыл өкмөттүн башчысы, айылдык кеңештин төрагасы болдум. Мында 7,5 жыл иштедим. 7,5 жыл иштедим. Кудайга шүгүр иштерим жакшы болду болсо керек, себеби Манас медалын ошо жерден алдым да. Айыл өкмөт кесте. Анан элдин көзү көрөгөштөйт. Ошо иштеримди баалады. Атбаш айылынын ардактуулу деген нам берди. Атбаш айылынын ардактуулу. Атбаш районунун ардактуулу деген нам берди. Кыргыз Республикасынын ардактуу ардагер деген наам берди. Каарманыбыз өмүр бою мамлекеттик жумушта жан дили менен эл кызматында иштеген. Ал 1958 жылдан баштап Атбашынын Акжар айылында колхозчу, тракторист, айдоочу болуп иштеген. Андан соң Советтик армиянын катарында кызмат кылган. 1966 жылдан баштап Атбаш райондук финансы бөлүмүндө айдоочулуктан баштап жетекчиликке чейинки тепкичтерди басып өткөн. Баарыбыз тең эле мусулманбыз, азыр элибиз мусулманчылыкка баш коюп калбады. Пайгамбар саллаллаху алейхи ва салламдын сөзү бар: ырысың мол болуп жашооңдун өмүрүң узун болсун тилесең дейт, туугандарыңды таап катыш деген да. Бул тандалган хадис деген дин китебинде бар, Куран Каримден кийинки эле чоң китеп. Туугандар менен катышпаган бул бейишке кирбейт деп коет. Мына ушул жылдан жылга улам барган сайын эл журтубуз мусулманчылыкка баш ийип түшүнө баштады. Мен өзүм ибадатта жанып намаз окуймун, башкаларга таалим болор. 40 жыл жетекчи болдум баш аяга. Ошо намаз менен намазымды окуймун. Аллах тааланын өкүмү менен былтыр ажылыкка барып келдик. Анан эми ушул ийгиликке кандай жеттик? Мактан үчүн эмес, таалим үчүн айтам да. Ушул кызматтарга которуп мени көтөрмөлөгөн эл журтка рахмат. Эмне себептен? Мен арак ичпегенимди. Мен тубаса ичпейм аракты.
Туваса там экзертпай. Ушул адеп мен ушул кызматтарга алып барды. Демек ушул жаштарга дайыма айтып келем, ой, ушулдан болжам мына. Эми бүгүнкү күндө жашым 83ке барды. Дин соолугу маябай жакшы. Азыр санжар ясап адамды өтүп атпаймы? Кагазды көз айнагы жок жасам. Китепти, газеталарды көз айнагы жок окуйм. Үйүмдүн жанында мечит бар, Усман деген мечит. Ошо жака багымда токуп келем дагы, кайра кайта алам. Таалим үчүн айтам, келем да коромду үчүн да 3-5 айланган тегерегим бар, курук деп коесу. Багымда да намаздан ошон чуркайм айдан. Анан упражнениянын түрлөрүн жасайм. Мына андан кийин аны өндүрүшүмө кире берем да. Мына ошо биринчи Аллахтан, экинчи жанкы мени сактаган, мен ушул деңгээлге дараса жеткирген Аллахтан кийин келе себеп. Арак менен тамеки. Мен балдарыма тарбия берем. Атам 6 уул кызым бар. 4 кыз 2 эркек. Ушуларды ушундан сак койдум. Балдарым баардыгы үйлөнүп жайланды. Кыздарым да уулдарым да арак ичпейт, жүрөт, тамеки тартпай жүрөт. Баардыгы намазда. Атырган неберелерим намазда. Эми суроо туулат. Эмне иш жасап атасыз ушу кезде деп. Мен жаңы кызым Санжарымдын алектен андан сырткары Атбаш райондук карыялдар кеңеши бар, Сатиев Сейдакмат деген. Мен АШ төрагасы, мен Орун базармын. Ушу менен айылдарды кыдырып, наркеби деп акимчилик менен мектептерди айылдарды кыдырып, Кыргызстан улуттук нар салттарын айтып берем. Даңктайм К менен деген өз жасыма да. Каарманыбыз 1993 жылдан 2000 жылдары Атбаш айылдык кеңешинин төрагасы айыл өкмөтүнүн башчысы болуп иштеген. 1991 жылы Акжар айылында фермердик чарбанын башчысы болгон. 2005-2015 жылдары Атбаш районундагы Камылга Атбашы коомдук фондунун төрагасы болуп эмгек өтөгөн. Карабаев Канатбек аксакалыбыз, биз чукул туугандардан болобуз. Ата тегибиз алыс болгону менен бир Сарбагыштын тукумунанбыз. Анан мына бул жерде отурукташып калганыбызга көп жылдар болду. Менин атам бай болду, Боотаев бай болду. Ошол мен 3 бир тууганмын атамдан. Анан ошол атам раматылык ошол балдарыма кошуп балдар кылып алайын дегендей болуп, балдарыма жол көрсөтсө деп жакшы үмүт менен өзүн агаротунан жер кесип берип там салдыртып алды Канатбек. Мына ошондон бери ушул жерде отурукташып 50 жылдан бери кыяматтык кошуна болуп келебиз. Эми Канатбек байкени айта турган болсом, Канатбек байке эң эле армиядан келгенден кийин шопур болуп иштеп, ошо шопурлуктан Атбаш районунун финансы бөлүмүнүн жетекчиси болгонго чейин кызматтарды иштеп келди. Анын аралыгында гострактын начальниги болду, соцпомощто болду. Ошондой жакшы мыкты кызматтарды иштеп элге сиңимдүү жакшы союз түрүндө иштеп келди. Эң акырында союз тарап ошондой мекемелердин баары тең жоюлуп кеткен учурда Атбашы айыл өкмөтүнүн башчысы болду. Айыл өкмөтү болду. Мына ошол айыл өкмөтү болгондо дагы бул кишинин мурунку демилгелүү жакшы тарбиялык таазим бере турган жакшы саамалык кийире турган ишкер адамдык экенин көрсөттү. Аны баса айткым келет да, мына союз тарагандан кийин баарыбыз тең эле эмне кылар айлабыз таппай айланчыктап калган мезгилде Канатбек ошол Атбашы айылынын ичинде айыл өкмөтүн башкарып турганда квартал кварталды бирине бирине уюштуруп ыргезе уюштурду. Жок дегенде элдин духун көтөрөйүн, элдин илгерки жаңылыктан бир үмүтүн үзбөгөн деңгээлге алып келейин деген ойдо болгон окшойт. Квартал менен кварталды беттештирип ыргезе уюштурду. Андан кийин айылдын ишин көрктөндүрүү, жашылдандыруу, элдин чачкын болуп кетип мындай бир ички тиричилигине жакшы көңүл бурбай коебу деген максат менен айылдын ичине ынтымактуу үй бүлө, үлгүлүү үй бүлө деген дебиз менен жакшы иштерди баштап өзүнчө бир комиссия түштүрүп туруп ар бир үйдү кирип текшерип босогосунан төрүнө чейин текшерип жакшы үй бүлөлөрдү үлгүлүү үй бүлө деген вымпел тагып көчөнүн жээгине
жакшы ушундай саамалык иштерди жасады да, бул өзү бири-бирин көрүп, мен да ушундай болсомбу деп ар бир үй бүлө ошондой болууга дилгир болгудай кылып, ошондо көтөрдү ушундай иштерди. Андан кийин айыл өкмөтү мен бошоп пенсияга чыкты. Пенсияга чыкканда дагы жөн отурбай айыл арасында карыялык жакшы маанилүү жумуштарын жасап, мына ушул жерде турганда карылып калганына карабастан айылдын ичинде үстүн кошуналарда ошол жерде 10 үйдү бириктирип, жакшы ынтымактуу кошуналардан бололу деп уюштуруп, кошуналардын арасында дагы ынтымактуу үй бүлө, мыкты үй бүлө деген ынт беле уюштуруп, кошуналардын ар бирине ошо кошуналардын ичинен комиссия дайындап 4-5 кишини, анан ал комиссия менен ар бир үйдү ошол кошуналарында ар бир үйдүн кирип төрүнөн босогосунан төрүнө чейин текшерип, анда текшерүүнүн өзүнүн бир критерийлери бар эле. Эми алдыда айтып өткөндөй мен атамды көрбөй калдым деп, бул арман да эми. Азыркы жаштар атасы эмес, чоң атасы менде жашап аткан кандай бактылуу. Туурабы? Атамды көрбөй калдым. Мен энемден 15 жашымда калдым. Мени тарбиялаган. Анагалардын колунда тарбияландым. Мен өзүмдүн апамдан алган тарбиям, ал киши намаз окуган киши эле казактардан дин окусун окуп бүткөн экен да. Ошондо өтө такыб адам эле өзүнүн балдар кыздарына намаз окуганды үйрөттү. Ошол намаз ага көп жардам берди. Ошону улап мен эми эле айтып өткөндөй уул кыздарыма ошолорду сунуш кылып ошол жолго салып атам. Бактылуу карылык деген эмне? Бактылуу карылык деген азыр мындай болуп калбады. Эптеп эле жашоо, турмуш өтсө болду, күн кечирсе болду, таң атып күн батса болду, нарк салтты билбей, аркасын иш калтырбай өмүрүн өткөрүп атат. Ошо кандай болбош керек? Ошол адамдын максаты болуш керек. Максат жеке эле карыганда эмес, максат жаш кезинде максат болуш керек да. Менин максатым жаңкыдай атасыз энесиз, кыскасы ошондой болуп калды да. Мен өзүмдү адам болууга үндөдүм, өсүмдү өсүм. Мен аракты эмне үчүн ичпей калдым? Арак ичип мас болуп жаман жосунда да жүргөн кишилерди көрүп ушундай болбош керек турбайбы деп ичпей калдым. Тамек эмне үчүн тартпай калдым? Ада ошондой тартипте. Ушундай оорукчан болуп калат турбайбы, момундай болуп калат турбайбы деп тарбияладым. Эми бактылуу карылык эмне? Ошо менен эңсегендерге жетип атам. Бала бакыралуу болдум, балдарым жакшы тарбияга салып атам. Мен оюмдагыдай жашоо өткөрүп атышат. Мындан артык эмне бар? Эл журтума кадырлап чакырса барам. Көбүнчө айыл өкмөттү чакырат, акимчилик чакырат. Бияка бата берип коюңуз дейт, батамды берем. Жыйындарга катышам, акыл насаат сөздөрүңүз болсо айтыңыз дейт. Ошону мени кадырлап, кастарлап, элдин астына сыйлап койгон бул бактылуу эмне? Канатбек атанын күжүрмөн эмгегинин аркасы менен 1976 жылы СССР финансы министрлигинин социалисттик мелдештин жеңүүчүсү деген төш белгиси менен 1982 жылы Кыргыз СССР финансы министрлигинин ардак грамотасы, андан соң Кыргыз Республикасынын элдик көзөмөлдөө комитетинин ардак грамотасы менен сыйланган. Ошондой эле 1995 жылы Манас медалине ээ болгон. Райондук карыялар кеңешинде жалпы составында 11 мүчөбүз бар. Ар кыл тармактагы, ар кыл кесиптеги улуу адамдар. Анан биз бул райондук кеңештин ишин жүргүзүүдө ушул ар бир мүчөлөргө тармак боюнча мындай иш бөлүштүрүү кылып алганбыз. Ошол биздин кийинки АЖОбуздун чыгарган жарлыктары, айрыкча мына инсандын адеп акылактуулугу жана дене тарбиясы, андан кийинки нарк насил, ысырапкорчулук сыяктуу ушул жарлыктарын турмушка ашырууда жана кийинки муундарга бир бул жарлыктарды туура түшүндүрүп таалим тарбия берүүдө, иш бөлүштүрүүдө биз Карабаев Канатбек аксакалды ушул нарк насил боюнча жаштар менен бир жолугушууда кыргыздын даана нукура каада салттарын
tanıştırıldı. Bu kişinin başında durgan bizden şu devli geçici karyalar rayondoğu bağırdık. Negizinden ayıldarda buluşup, mektepterde yoluğuşu ötkürüşüp, bu işçara, bu jarlıktağı menimçe rayonda iş yürüp jatadı da, bu turmuş kaşırıda. Men bu Karabayev Kanatbek Aksakaldı 40 yılga jakın vaqıttan beri bir rayonda iştöödü bilemin. Bu kişi uvağında rayonduk finansı bölümünde bölüm başçı bol iştep jürdü. Кийинчерек ушу райондук финансы бөлүмүн жетектеп жүрдү. Андан кийин ат башы айылында айылдык кеңештин жетекчиси болуп, кийин айыл өкмөт болуп калды. Ушул айыл өкмөттө да алгачкы айыл өкмөттөрдөн болуп иштеди бул киши. Ошол убакта мен дагы чарбанын жетекчиси болуп иштеп жүрүп, андан кийин айыл өкмөттүн башчысы болуп бул киши менен үз өңгүлөшчүрүп, бул кишини бир топ жакшы жактарын билем десем болот. Анткени бул киши көпчүлүк менен иштөөдө өзүнчө бир жакшы нукура өзүнүн бир сапаттары бар. Элге болгон мамилеси анан ушу айрыкча ушул кыргыздын каада салтын сактаган нукура кыргыздын бир таалим таасирлүү сөздөрүн колдонгон адамдардын бири да райондо. Мына кийин бул киши эс алууга чыккандан кийин дагы үйдө тынч отурбай айылдык өкмөткө, жергиликтүү бийликтерге дагы жардам катары коомдук иштерде активдүү катышып келе жатат. Мына бүгүнкү күндө дагы 80 жаштан өтүп калса дагы биздин ушу райондук аксакалдар кеңешинде аралашып биз менен жыйындарга барат, жолугушууларга барат. Кээде бир талаш маселелер болуп калса да бул киши дайыма катышат. Өзүнүн үй бүлөсүндө дагы атене катары, ата катары бул киши дагы ушул балдарынын тарбиясы туура жолго салып аларды ушул башка мындай бир жаман жоруктар менен жүргөнүн мен байкаган жокмун. Үй бүлөсүндө да бала чакаларында да. Ошондой мен биринчи китебим 2014 жылы чыккан. Азыркы учурда каарманыбыз Санжира боюнча алектенет. Анын чыгармачылыгы Кубаттын урпактары деген Санжира китеби 2015 жылы 1000 нускада басылып чыккан. Ал өзү Сарбагыштын Жантай уруусунан болгондуктан 2016 жылы Улуу Жантай Санжирасын бул китепке кызыктар жазуучулар менен чыгарышкан. Андан соң 3 жыл мурда Ат башылык жандайлар деген китепти жазып чыгарган. Ошондой эле жакындарым жакшыларым китеби дагы өзүнүн туугандарын сүрөттү менен жазып чыккан. Ошо жолдошум менен 50 жылга чукул болуп калды жашаганыбызга. 6 балабыз бар. 4 кыз, 2 эркек. Баарысы ошо үйлү жайлы урушту. Эми атабыз жөнүндө айтсак, бул киши ошо мамлекеттик кызматтарда иштеди, аны деле өзү айткандыр. Иштеп келди. Ишине так. Ар бир нерсени өзүнүн ошо кылдаттык менен аткарат, элдин көңүлүн алат дегендей. Ошо элге жагып тарбиясын алып, жакшы акыл насаат сөздөрүн угуп келди ушуга чейин. Азыр деле ошо кезде чыкырышат, бияка барып бата берип коюңуз, тигиндей кылып коюңуз депчи. Анан үйдө болсо ошо камкор ата, балдарына, кыздарына жакшы тарбия берет. Кудайга шүгүр, балдарыбыздын баары намаз окуйт, окушат, тартиптүү, тигиндей чектен чыккан деле бала чака жок. Баарысы жакшы өз орду менен. Там салам деп Шайлообек кылды далай камыңды. Акчадан абдан кыйналып арзанга саттың малыңды.
Düşündüm, kımbatçılıktı düşürdüm, topu çağıldı. Kede calgıs işledin, getirip abdan alındı. Cardan çıkıldın canına, savir aday canın jarındı. Kayrat verdim özüme, karmap namıs arındı. Uşul tapta Eñsö deyin kitebi jarık körü aldığında turat, kaarmanıbız ır saptarın kuraştırıp çıkarğan akындык жагыдагы бар. Аларды топтоп китеп чыгарсамбы деген максаты бар. Канатбек ата материалдык байлык эмес, руханий азыкка көбүрөөк маани берерин билдирди.